Bolla mana karam itaram bo'lyapti. Karam pul bo'lyapti. Mana kimga kerak karam? Dehqonlar kapustanın bir danasın bir somgoda sata albay qalıştı. Tasmada aravandagı kapusta ekken dehqonlar emi alardın jazdan berki emgege tekke ketip, tüşümdü talağa taştandı qatarı tögüdön başqaga jarabay qaldı. Jetilgen qışqan kapustanı aydat atamız. Mana ayıl turgundar ayıl başçı. Мындай абал бир эле Араванда эмес, Жалал-Абад облусунун Нокен районунда дагы болууда. Достук айыл аймагындагы дыйкан даяр түшүмдү тракторго тевелетип айдатууга аргасыз. Анткени тезирээк экинчи түшүмдү эгип жок дегенде андан пайда көрүп калышы керек. Сураган адам жок. Бишкек баасы 3 сом, 4 сом болот, жол кире 2 сом. Расходтон ашпайт. Мына ушул 30 сотук жерде эле 12 миң түп даана капуста бар. Алардын ар бир көчөтүн 3 сомдон сатып алып эгишкен болчу. Мына мектеп түшүмүн аларга келгенде алардын бир даанасын 1 сомго дагы сата албай жатышат. Мындан улам дыйкан 70 миң сомго чыгымга учурады. Бул капустаны мал жандыктарга жем катары дагы колдоно алышпайт. Мындан улам жерде айдатып салууга башка арга жок. Бул капусталарды эккен дыйкан болсо, азыр трактор издеп айдатып салуу аракетинде жүрөт. Апрель айында жааган каардан кийин көчөттөрдү сактап калууга да бир топ чыгымдарды кетиришкен. 30 сотук жердеги капустаны жетилтип бышырып алууга чейин 70 миңдик каражат короогон, 250 миң сомго чейин чыгым кылгандар да бар. Мына карам, бекерге алып кетсем оме. Аябай көп мээнет кетти. Январь айында башталган, алар 2 ай бапестеп көчөттөрдү теплицада өстүрүшкөн. Басымдуу дыйкандар көчөттөрдү 3 сомдон сатып алган. Берилген жер семирткичтерди эсептебей эле коёлу. Ал дагы канча акча? Бери чоп-чоп кегенче 15 күн 20 күн бир ай аркай сырылып кетти. Быйыл Араванда картошка түшүмү да кечиккен. Айрым дыйкандардын картошкасы үшүктөн улам майда бышып сатууга жараксыз болуп калган. Дагы 10 күндөн кийин картошка түшүмүн алууга үмүт артып турган дыйкан кечигүүдөн улам пайда көрмөк тургай чыгымдарды толук капташы күмөн экендигин айтат. İloji yok, ürgeni koyganımız. Kimimiz deyimiz, kloramız. Kimimiz deyimiz, kloramız. Dıykançılık kılıp payda görbeysin, birok açka kalbaysın. Günü boyu uşul talağını tırmalap jürübüz. Açığın aytış kerek, bağlar tömün. Azır Araванда pakta, kartoşka, kapusta siyaktuu egindir, özün özü aran kaptap kalgan. Araван району боюнча 2400 гектарга капуста эгилген. Карантиндик кырдаал дыйканчылыкка таасирин тийгизбейт деп баймабай айтып келишкен. Ага ылайык жергиликтүү бийлик быйыл область боюнча 270 миң тонна капуста Россияга экспортолгонун билдирди. Ошентсе да жалпы экспорттун көлөмү былтыркы жылга салыштырмалуу 10-15% төмөн болгон. Жашыл жемиштер да ушундай эле биздин дагы башка Жалал-Абад, Бишкек шаарына жөнөтүлүп атат. Аларга эч кандай тоскоолдуктар жок. Былтыркы жылга салыштырмалуу экспорт сыртка, мамлекеттен сыртка чыгаруусу бетке солгундады. Bir 10-15% soğudu da sebep bu karantin dehkandarga emi olup kaldı ar kanday maalımat jetkiltüü bolbay ушул. Мээнетине күйүп жерди айдоого көзү кыйбай тургандар да бар. Бирок айдоо аянтында капусталар чирий баштаган. Мындагылар бир даанасын бир сомго да сата албай жатканда Бишкекте бир даанасы 35 сомго баалануууда. Ушундай кезде айыл чарба министрлиге кайда жүрөт деген суроо туулат. Анткени логистикалык борборго алуу же консервалап кышка сактоо сыяктуу түшүмдү кор кылбай алып калуунун варианттары бар. Айылдыктарды кыйын кырдаалдан чыгарып, андай иштерди жасашы керек болгон айыл чарба министрлигинен дайын жок. Берекеси төгүлүп аткан мына ал жыл мезгилде айыл чарба министринин бул боюнча эч мындай даярдыгы жок экендигин, дагы эле болсо баягы куру сөз менен жашап аткандыгын биз көрүп атабыз. А эгерде жер-жерде ошол локалдык керек болсо мындай бир мини цехтерди куруу менен ошо переработка кайра иштетип, ал бир эле өзүбүз үчүн эмес, мына экспортко жакшынакай бир маркетингди уюштурууга мүмкүн да. Дыйкандар ири зыянга учураган жагдайлар мурдагы жылдары деле орун алып келген. Алардан айырмаланып, быйылкы жылдагы зыян тартуунун конкреттүү себептери бар. Эколог Абдыжапар Акулов ушундай кырдаалда дыйкандарга аз да болсо компенсация төлөп үмүт бербей, тескерисинче өз арабасын өзүнө таштап коюу туура эмес деп эсептейт. Маркетинг деген бар, сбыт же болбосо ошол сатуу деген мындай саясатыбыз нөл экендиги мына бүгүнкү дыйкандардын акыбалы көрсөтүп атат да. Эгерде ошол өнөр жайларды баягы кайра иштетүү өнөр жайларын уюштуруп, баягы кыштын камын жазда көрдөгөндө эмне үчүн эртең консервация бардыгыбызга керек да.
Eske sala geçsek, быйыл Араван районунда пахтанын аянты азайып, жашылча өстүрүү 75 гектарга көбөйгөн. Алардын ичинен капуста басымдуулук кылып 2400 гектар жерге эгилген болчу. Роза Ахматжан кызы, Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Араван району. Мен бул 3-4